Mına erteң prezident keletken. Erteң prezidentimiz kelet Şamsaydın meselesini. Ошого бүт даяргерчилик мына. Грейдерлерден ак сүрүп, мына водовоздор сууларды чачып, бул жака бертеле турган экен да өдөгө. Тышта? Өзүң? Болтат. Алып коелам сен. Mayli. Oy canım, kaç su çatıştı kadar. Peki. Oh. Boldu hazır mı? Çalnik durak yaptı. Сөздөрүн айткан, анан мен мыйзамдуу болсо, анда эгерде зыяны жок болсо кассаңар болот деп айткан элем. Бирок мен өз көзүм менен көрдүм, болбойт экен, айылдын тынчтыгы. Ошондуктан бул маселеге чекит койдук. Эми бул теманы унуталы. Шунча келгенден кийин сиздер менен эми баарлашып, анча-мынча дагы башка көйгөйлөрүңөрдү, суроо талаптарыңыздар болсо жооп берели. Дароо эле ишке өтөлү. Мен эми өлкөдө үч жарым жылдан бери өлкөдө болуп аткан маселелер жөнүндө айтпай эле коеюн. Аны сиздер өзүңүздөр массалык маалымат каражаттарынан көрүп атасыздар, интернет желелеринен көрүп атасыздар, жана башка булактардан көрүп атасыздар деп ойлоймун. Мына 3,5 жылдын 1,5 жылы жалаң саясий иштер менен баш мыйзамды, мамлекеттик башкарууну, мамлекеттик түзүлүштү оңдоо менен кетти. Убактыбыз 1,5 жылдык убактыбыз. Мыйзамдарды ошо баш мыйзамга туура келтирүү, дал келтирүү менен акыркы 2 жыл эле толук кандуу, стабилдүү